Президенттин тапшырмасына ылайык аткаруу бийлигинин өкүлдөрү Ош облусун жана Ош шаарын эли менен жолукту. Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрында өтүп, ага министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары баштаган аткаруу бийлигинин өкүлдөрү жана 600'гө жакын жергиликтүү тургундар катышты. Президент атай бизди жөнөттү ушул Ош шаарына барып, Ош эли менен, Ош шаарынын эли менен учурашып, бетме-бет сүйлөшүп, кандай маселелер бар экен, кандай көйгөйлөр бар экен деп Uktuları da şu yerde mamleket organlarının öküllerine biz çoğu geldik. Sizler de ukkanı geldik uzmanlı. Ağayın kılmanda. Келген жарандар негизинен социалдык багыттагы көйгөйлөрдү, курулуш тармагына байланыштуу маселелерди турак жай салуу үчүн жер тилкелерин бөлүп берүү, коммуналдык тармактарга байланышкан бир катар маселелерин көтөрүштү. Алардын бири Жапалак айылындагы жашаган Рахматулла Сулайманов айылда таза суу жоктугун айтып даттанды. Ошол малдар тебелеген, малдар ичкен сууларды, иштер ичкен сууларды ичебиз да, мындай жазганча. Ар бир маселеге жеринде тармактык министрлердин жана ведомстволордун өкүлдөрү тарабынан жооптор берилди. Мындан сырткары жарандар тарабынан айтылган 12 жана кат жүзүндө берилген суроолор протоколдук тапшырманын негизинде аткарууга алынып, жыйынтыгы боюнча маалымат бериле турган болду. Дал ушундай эле маселелерди Кара Кулжа районунун тургундары да көтөрүп чыкты. Район эли менен жолугушуу Абдыкадыров атындагы маданият үйүндө өтүп, 400'гө жакын жергиликтүү тургундар катышты. Жолугушууда элдин атынан сүйлөп чыккан Мырзали Турдалиев аталган аймактагы вокзалды иретке келтирүү боюнча даярдалган жаңы долбоорду ишке киргизүүнү аткаруу бийлигинен суранды. Анткени жеке тараптардын кызыкчылыгы артында долбоор башталбай турат. Автовокзалыбыз очень начар экен, гостиницабыз жок экен. Абдыраимов мондай проект чийдирди. Шуну курдурганга местный элдер каршы болуп атат. Ушуну бир ишке ашырып бериңиз. Ал эми жеке маселеси менен кайрылгандарга көйгөйлөрүн жеринде чечип алуу мүмкүнчүлүгү жаралды. Анткени жыйында бардык тиешелүү кызматтардын өкүлдөрү да катышты. Кара Кулжада 2 жыл мурун өткөн жыйында 30'дан ашуун маселе көтөрүлүп, анын теңинен көбү чечилген болсо, ал эми бүгүнкү элдик жыйында 58 жаран ар кандай багыттагы маселелерди көтөрүп барып протоколго түшүрүлдү. Дал ушундай эле жолугушуу Өзгөн районунда да болду. Район мамлекеттик администрациясынын жыйындар залында өткөн жыйынга жалпы 300'гө жакын тургундар катышты. Мында көбүнчө мектеп, балабакча жана спорт залдарды куруп берүү боюнча маселелер көтөрүлдү. Мен жашай турган балдарды көрүштөй, ошол мектептин азыр проект сметалар барды, бүтүп калды. Ошону Кудай болсо 2 жыл кылашы кетирүүбүз, сага кетирүүбүз беришин сураганбыз. Быйыл Ош облусунда жалпы 18'ден ашуун социалдык мекемелердин курулушу жүрүп жатат. Ал эми планга 16 балабакча, 20'дан ашуун мектеп кирген. Акыркы жылдары мамлекет жана жеке тараптар курган балабакчалардын көбөйүшүнүн натыйжасында өлкөдө мектепке чейинки билим берүү мекемесине болгон тартыштык бир топ азайган. Төрөбаев жыйында жеке бакча ачууга кызыктар болгон тараптарга мүмкүнчүлүк түзүп берүү тапшырмасын койду. Мына биздер токтом киргизди. Эгерде ким балабакча курам десе, 10%'дан кредит беребиз ага. Ушундай да токтом киргизди. Ушун үчүн биз мына өзбек мамлекети 85%га чыгарышты. Казакстан 90%га чыгарды бала бакча боюнча. Биз чыгарып албай атабыз. Мектеп деп атабыз, а мектепке келип аткан балабыз билими жок. Ушун үчүн биз кабылбайбыз. Ал эми Ноокатта жолугушууга Төрөбаев менен жеринде жолугуп маселелерин чечип алууга келгендердин саны 300'дөн ашты. Төрөбаев жөнөкөй жарандардын маселеси менен жакындан таанышуу үчүн мамлекет башчысынын тапшырмасы менен аймактарды кыдырып жүргөнүн айтты. Бүгүн биз көп сүйлөбөйлүк, бүгүн сиздер сүйлөбүлөр. Сиздер айтыңар. Ноокаттыктарды түшүлткөн маселе силканалар болду. Аталган аймакта жалпы 100 силкана бар. Аларды бекемдөө жана селдин алдын алуу иштерин убагында жүргүзүү үчүн атайын тосмолорду куруп берүү сунуштары айтылды. Суу келсе, канча кетпей, 10 куб суу келсе, 10 куб суунун 2 кубу айылдын чегесине чыгат да калганын жоюп кетет. Бул 4 жылдан бери чечилбей келаткан маселе. Портал мониторинг адистери бар, көрүп келишти. Бул жерде алты маялы чоң экен, анан ылдый жана дамба болуш керек экен, чоң маялы чоң дамба болуш керек. Жыйында социалдык маселелерден сырткары укук бузуулар боюнча да маселе көтөрүлдү. Күч түзүмдөрүнүн айрым иштеринде элдин нааразычылыктары айтылды. Жашоочулар ИИМдин өкүлдөрүнө, кол астындагы кызматкерлерине юридикалык баа берүүсүн өтүндү. Азыр ичимиз ошол факт боюнча кайсы жерден кимден акталып, азыр
Бийлик өкүлдөрүн арыздаттанууларын айтып, көйгөйлөрүн жеринде чечүү мүмкүнчүлүгүн арабандыктарда колдон чыгарган жок. Бул ирет жолугушууда район эли көбүрөөк жол маселесин көтөрүп чыгышты. Бийлик өкүлдөрүн арабанын Ош, арабанын Төм оюн жолдорун асфальттап берүүнү суранышты. Жолубузду ачып берсеңиздер, районго келгенден аябай кыйналдык. Улматбаатык тергөөчү өзү негизинен 64 км, 20 км асфальт, 44 км гравий пакетте. Жылына биздин жолду эксплуатация ишканасы тарабынан грейдер салып тегизетип турат. Бийлик өкүлдөрүн аймактарда кыдырып, элдин арыз муңун угуп жүргөнүн уккан чоң алайлыктарда жыйынга чогулушту. Толуктар, жол, таза суу, социалдык объектилердин жетишпестиги сыяктуу маселелерди айтышты. Ал эми алайлыктар Төрөбаевга там салуу үчүн жер, чөп, чабындай жерлерге суу чыгаруу жана билим берүү тармагындагы көйгөйлөрүн айтышты. Мында дагы айтылган маселелердин басымдуу бөлүгү чечилмей болду. Андыктан жергиликтүүлөр бийлик өкүлдөрүнө ыраазычылыгын билдиришти. Анан бир эки маселени ордунда азыр тиешелүү мекеме жетекчилерине, ошо тармактын башчыларына тапшырманы берип чечилди. Мына бул да болсо азыр бийликтин элге болгон мамилеси эл менен мындай баарлашып эмне көйгөй болуп атканын жеринде чечкени үчүн азыркы ушул бийлик башчыларына элдин атынан ыраазычылык билдиребиз. Төрөбаев Ош облусунун эли менен болгон жолугушуулардын жүрүшүндө ишкерлердин ишмердүүлүгү менен да таанышты. Агрардык аймактагы тоок фабрикасы кеңейтилип, дагы 50,000 тоок багууга ылайыкташкан заманбап типтүү болуп кошумча курулууда. Бакыт Төрөбаев андагы иш ыргагын көрүп, Ош облусунун калкын азык түлүк менен камсыздоо үчүн бул кооперативдин орду өзгөчө экенин белгиледи. Баарлашып, сүйлөшүп Андан соң министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев Кара Суу районунун эли менен жолугушту. Райондук мамлекеттик администрацияда уюштурулган жолугушууга аймактын 500 чукул калкы катышып, эркин микрофон форматында өттү. Ар бир жаран арыздаттанууларына жеринде жооп алышты. Алматы, мындагы Акташ айыл өкмөтү. Акташ айыл өкмөтү? Ооба. Эгерде туура болсо, көп кабаттуу үйлөргө өтөлүк. Ошентип президенттин тапшырмасына ылайык Төрөбаевдин Ош облусунун эли менен болгон жолугушуусу жыйынтыкталды. Жыйындагы ар бирин көйгөйүн уккан бийлик өкүлү көтөрүлгөн маселелер катталарын жана жообу берилерин билдирди. Төрөбаев жыйында жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн ишин сынга алды. Анткени көйгөйлөрдүн баары айыл өкмөт же райондук деңгээлде чечилүүчү маселелер болуп чыкты. Биз анча мынча байкап атабыз, айыл өкмөт тура туруп алып эле андан кийин эл бүгүт деп атат, бул сөздү айт деп атышат да. Андай болбойт. Эгерде ушул сиздердин айыл өкмөттүн деңгээлинде арыңар тазаланбаса, сиздер тазалайсыңар. Эгерде сиздердин көчөдөгү тазалык жок болсо, сиздер тазалайсыңар аны. Биз бул жерде Бишкектен келип алып тазалап беребиз сиздерге. Ушунча айыл өкмөттөр, сиздер да жакшылап угуп, ар бир маселени мындай телефонду наркы четке алып, ар бир маселени угуп, эгер сиздердин деңгээлинде маселе бар болсо, ошол сиздер өзүңөр жооп бересиңер ушул боюнча. Айтсак 4 күн бою бийлик өкүлдөрү Ош облусундагы аймактарда эл менен болгон жолугушууларды өткөрдү. Ошентип аткаруу бийлигине 300 чукул арыздаттануулар, жүздөгөн сунуштар келип түштү. Өлкө башчысынын тапшырмасына ылайык дал ушундай жолугушуу мындан 2 жыл мурун өткөн. Анда протоколго түшкөн арыздардын 80% чечилген. Айжаңыл Турдумаматова, Мунарбек Арзыбек уулу, ЛТР Жумасыры.